Ассалому алейкум, урматтуу Москва Кыргызстан каналынын көрөрмандары, авто сүйүүчүлөр! Биз буюрса дагы өзүбүздүн жумушубузду баштадык. Москва шаарынан сатыла турган могу Шкода Октавия үлгүсүндөгү унааны бүгүн сиздерге көргөзмөкчүбүз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Бул унаанын чыгарылган жылы 2018, объем 1.6, коробка автомат. Өзүнүн цвети ак түстө. Унаа аябай жакшы абалда, ДТПсы жок серьезный. Анча мынча царапина болгон жерлери бар, а так мындай серьезный ДТПсы жок. Сиздерге бир катар айландырып, кузовун көргөзүп кетейин. Могул жеринде кичине царапинасы бар. Мындай, туугандар, унаа таксиге даяр, лицензиясы, страховкасы бар. Страховкасы могу октябрь айынан башталат. Унааны алам дегендер болсо, алып эле сразу жумушка чыгып кетсеңиздер болот. Унаа менин атымда, өзүмдүн атымда. Юридический жактан 100% гарантия. Андыктан, туугандар, шашылыңыздар. Мондай жаңы зимний резинада, шипованный, штампованный дискалар, Яндекс бренд. Бул жакта лайтбоксу дагы бар, баары комплект сатылат, туугандар. Кыскасын айтканда, таксиге даяр. Алып эле путевойду жаздырып, ушул жерден ишке чыгып кетсеңиздер болот, туугандар. Путевой жагынан дагы өзүбүз жардам берип, эгер машина кала берсин силердин атыңарда дей турган болсоңор, машина кала берет, ал жагын дагы сүйлөшөбүз, туугандар. Мен сиздерге ичин дагы бир катар көргөзүп кетейин. Мондай эки терезе көтөргүчү электрический. Салон аябай жакшы абалда. Мен муну өзүм салондон алып чыкканмын, туугандар. Торпедаларда жарылган, чийилген жери жок. Мейджор автодан чыккан, эч кандай кредитке эмес, наличие алынган, туугандар. Кредит, залог, жана лизинг, выкуп эмес, бул таза машина. Алсаңыздар, кандай десем, мындай физический лицонун атында, эч илешкен жери жок. Салон аябай жакшы. Пробег 204 199. Мондай Ева ковриктер салынган. Машина аябай жакшы карап минилген. Бир жыл жүрдү таксиде. Буга чейин такси кылынган эмес. 64 000 пробег менен алынган бир жыл мурун. Биздин каналда алынган видеосу дагы бар. Ссылкасын анда калтырабыз. Арт жагы мындай чехолдор кийдирилген, чехолдун астылары таза. Ушундай, туугандар. Бул унаанын чыгарылган жылы 2018, объем 1.6, коробка автомат. Мунун баасына келсек, туугандар, 870 000 рубль. Кичине чын покупатель болгон болсо, торг бар, кыргызча кылып түшүрүп беребиз. Андыктан шашылыңыздар, туугандар. Номерлерди описанияга калтырып кетем. Унаа метро Щелковскийде турат. Келип көрүп, эгер жаккан болсо, алып кетсеңиздер болот. Андыктан шашылыңыздар, туугандар. Эгер сиздерде да сатыла турган унаалар болсо, бизге кайрылсаңыздар болот. Биздин канал аркылуу сатып, реклама кылсаңыздар болот, туугандар. Номерлер описанияда жазылат.